5 вакыт намазда жалкоолук кылбайлы. Таштабайлы. Сиз намаз таштабаңыз, намаз сизди таштабайт. Сизди ата-энеңиз таштайт, аялыңыз таштайт, бала чакаңыз таштайт, досуңуз таштайт. Тиги дүйнөсүн айтып бере турам, бу дүйнөдө да таштайт. Сиздин денеңизден жан чыкты, ассаламу алейкум. Сизди баары таштап коет. Сизге эч кимге керек эмес. Көп болсо бир жума ыйлайт, бир ай. Болду, ар кимдин өзүнүн тиричилиги бар. Бирөө больницага барыш керек, бирөө тойго барыш керек, бирөө эс алганга барыш керек, бирөө жумушка чыгыш керек, мамлекеттин ишине барыш керек. А сиз де кабырда жатасыз, болду. Эч кимге кереги жок, сиз болду. Сиз таштабаңыз намазды, намаз сизди таштабайт. Пайгамбарыбыз айткан бейиштин ачкычын таштабагыла, алып жүргүлө. Эртеге сиз көзүңүз чачырап, эч ким сизге жардам бербегенде, намаз сизге жардам берет. Эң биринчи кыямат күнү биринчи намаздан сурак башталат. Намазыңыз жакшы өттү, бардыгы жакшы өтөт. Бул сизге пайда гана алып келет. Намаз сизди аркага тартпайт, алдыга түртөт. Намаз сизди төмөн кылбайт, көтөрөт. Намаз сизди дозокко таштабайт, бейишке чыгарат. Намаз колуңузда бейиштин ачкычы. Намаз таштабаңыз, ырыскыңыздын берекеси, күнөөлөрдөн сактай турган, токтото турган, абийирсиздиктен, кылмыштуулуктан токтото турган бул намаз. Намаздын күчү. Ошон үчүн Алла Таала бизди жакшы көрөт, намазда көргүсү келет. Алла бизди намазда көрүп, базарда эмес, намазда көргүсү келет Алла Таала бизди. Кайра намаздын ичинде көргүсү келет Алла Таала. Ошон үчүн туугандар, намазды таштабай. Каерде болсок дагы, көлдүн түбүндө болосузбу, асманда болосузбу, токой жайлоодо болосузбу, намаз таштабаңыз. Азыр бардыгыбыз келдик, үйүбүздө байлык калды, көчөдө машинебиз калды, жумушубузда сейфибиз калды, бирок намазыбыз биз менен чогуу келди. Намаз сизди таштабайт. Мына кийимдер, селделер чечилип алып калганда дагы намаз сиз менен бирге болот тууган.